Депутаттын айлыгы менен баягы мэрдин айлыгы кандай экен анан? Эми биякта аз да, аз. А кандай кылып Бирок атасың? Мен чынын айтайын, президент өзү тыйым берет: бирөөлөрдүн чайына муктаж болбо, бюджетке кол салып ийбе, жанагындай эмелерге, коррупциялык иштерге аралашып кетпе деп, айдын аягында акча берет өзү, мындай счетума которот. Муну эми айтса болобу эле, болбойбу эле, билбейм, бирок акча берет. Ал кадимкидей мындай, мисалы, кээ бир учурда Өз фонду бар го, президент өзүнүн фонду бар да, ошол фондунан которот да. То есть эсепчиси кадимкидей ай сайын которуп турат айдын аягында. Мен Айлык бергендей. Мен эми келгениме 3 ай болду, 3 ай алдым да. Мындай иши кылып, бюджетке кол салбагыла, жанагындай бир кызыкчылыктарга же бизнесмендерге көз каранды болбогула, бирөөдөн акча сурабагыла деп туруп, айына жакшы эле акча берет айлыктан сырткары. Үйдү Голден Хаустан ал.